Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Оштогу Керметоо айылына келдик. Урматтуу бизнесмендер, урматтуу мал жандык сүйүүчүлөрү, сиздерге Керметоо айылындагы сатылып жаткан букалар менен тааныштырабыз. Бул букалар кандай букалар экен, кайсы тараптан келди экен десеңиздер, ушул чыгарылышты толугу менен көрүңүздөр. Сиздерге бүт баарын тааныштырып берем. Менин жанымда ушул букаларды сатуучу ээси турат. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, айтыңызчы, бул букалар кайсы тараптан келген? Бул Казакстандан келди. Казакстандан, а? Казакстандан келди. Авлекул породасы. Авлекул породасы, Казакстандан эт келген. Багытында. Эт баратында. Жакшы. Негизинен канча жашта булар? 1 жашарлар, ошо 1 жашардан 8 айлык, 9 айлык, жакшы букалар, порода. Жакшы хоро, жакшы жейт. Булар Казакстандан келген, чыгыш тараптан. Эми биздин климатта кандай дейсиз буларга? Биздин климатка булар как раз ыңгайлуу да, жакшы. Жайлоого алып чыкканга болобу? Болот, раса болот да бизде. Жакшы экен. Мобул канча жашта, ака, бул? Булар ушу 8 айлык, 1 жашар аркы да. Караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде түрүнүн бар экен букалардын. Бул букаларды канча сомдон деп жатасыз эми сеналарыны? Сеналарыны 70 миңден чоңдорунун кеми бар, 60 миңден кичинелери ошондой кеми бар. 70 миң кеми бар, 60 миң кеми бар, э? Чоң кичинесине карап. Чоң кичинесине карап, породасына карап, 70 миңден, 60 миңден алсаңыздар боло берет экен. Жакшы. Жалпы сизде канча букаңыз бар бул жерде сатыла турган? 34 баш букаңыздар бар, э? Буга чейин сурадыбы, ака, адамдар келип? Канча сом? Жок, эми жаңы келди азыр, 1-2 күн калды келгенине. Муну алып келгениңизге 1-2 эле күн болдубу? Казакстандан келди. Казакстандан, чыгыш тараптан алып келгенсиз, э? Бүт баары бука да болот, э? Баары бука. Баары бука. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, бул букаларды алып туруп сиздер баксаңыздар болот. Багып чоңойтуп, эт породасындагы букалар экен, аябай жакшы. Баасы 60 миң, 70 миңден сатылып жатат. Караңыздарчы, кандай жакшы букалар. Айтыңызчы, ака, бул букалардын мындай жегени кандай, жакшы эле жейби эми? Жеши жакшы жейт. О, булар жеши мындай кара, мына эме жеп аткан. Сөңгөктөрдү деле жей беришет булар. Демек, аппетити жакшы. Аппетити жакшы. Аппетити жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер ушул букаларды ала турган болсоңуздар, сиздерге кызыктуу болсо, экрандагы телефондорго чалып байланышсаңыздар болот. Авлекун породасындагы эң сонун, эң жакшы букалар бар экен. Кийинки чыгарылыштан көрүшөбүз.